Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Келиңиздер, бүгүн биздин түштүктөгү аябай популярдуу тамактардын бири оштун майда мантысын чогуу жасап көрөбүз. Вареникиден кандай айырмасы бар десеңиз, анда видеону аягына чейин көрүп, менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач камырын жууруп алсак, ал үчүн 250 мг муздак сууга 1 жумуртканы чагып алабыз. Жана ошондой эле 1,5 чай кашык туз жана 2-3 кашык өсүмдүк майын кошуп койсок, камырыбыз ийкемдүү болуп жакшы жайылат. Бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз да 600 грамм эленген унга сууну куюп, камырыбызды жууруп алабыз. Камырды жууруп алгандан кийин бетин жаап 15-20 мүнөт тыныктырып коебуз жана ар бир 5-6 мүнөт сайын келип камырыбызды илеп турабыз. Толтурмасына болсо 1 килограммдай сууга бышкан картошка керек жана ошондой эле 2-3 пиязды майда туурап, өсүмдүк майына кызарта кууруп алабыз. Пиязды көбүрөөк алганын себеби жарымын картошкага, ал эми жарымын тамагыбызга аралаштырганга кетет. Пиязды жумшарта кууруп алабыз. Ошондой эле татымына жараша туз, кара мурч жана бир аз таттуу кызыл калемпирден кошуп койсок, өңү да абдан сонун болот. Пиязыбыз да даяр болду. Эми жарымын картошкага салабыз. Картошканы бышырып жатканда туздап алгам, ошондуктан пиязды салып эле жакшылап эзип алабыз чогуу. Толтурмабыз даяр. Эми камырды экиге бөлүп, жука кылып жайып алабыз. Ал эми камырды мантыга кескендей эле кесебиз, бирок өлчөмүн бир аз кичинерээк кылып, толтурмабызды салып түйүп бышыра берсек болот. Мына ушинтип 3 тарабын жакшылап бекитип алабыз да каскандарыбызды майлап, тегерете тизип кое берсек болот. Ошондой эле ар бир катарын өсүмдүк май менен майлап койсок, бири-бирине жабышпай жакшы бышат. Мына ушинтип бардыгын тизип алдык. Эми 25-30 мүнөттөй бууга бышырып алабыз. Ошо менен тамагыбыз даяр болду.
Достор, мына ушинтип оштун майда мантысын да жасап көрдүк. Чындыгында эле аябай даамдуу болот экен, айрыкча куурулган пияздар менен. Сиздерге да сунуштайм. Ал эми менин видеом жакса, пайдалуу болгон болсо, анда лайк басканды унутпаңыздар. Каналыма катталып, досторуңуз менен бөлүшүп койсоңуз да абдан сонун болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.